Ар бир адам өзүнүн денесин тазалыкта кармоого жана ал үчүн кам көрүүгө милдеттүү. Демек, тазаланып турат, тамактанат, дем алат. Элдин арасында өздөрүн аябай сулуу сезген адамдар айлана чөйрөгө менменсинген абалда карашат. А чынында алар деле эртең менен төшөктөн турган абалдарында анча деле сулуу эмес экендиги байкалат. Көпчүлүк адамдар биз жогоруда эскертип өткөн нерселерди бул кадимки эле табигый көрүнүш деп эсептешет. Алар эч качан эмне себептен алсыз жана кудуретсиз, күчсүз жана коргоого муктаж, ошондой эле дайыма тазалап карап туруу керек болгон дене түзүлүштө жаралгандыгын такыр ойлонушпайт. Эгерде баарынан улук Аллах буйруганда биз жогоруда айтып өткөн кемчиликтердин бирөө да болушу мүмкүн эмес эле. Мисалы, башка тирүү жандуулар адамдай кам көрүп турууга анча деле муктаж эмес. Мынакей, гүлдү карасаңыздар, ал өзү баткактан өсүп чыкса да, аны эч ким карап турбаса да, дайыма таза жаркыраган бир ажайып. Эгерде Аллах каалаганда, адам баласы да гүл сыяктуу дайыма таза болмок. Ошондой эле, жашоосунда ар дайым тазалап, карап турууга муктаж болбогон абалда жаратылмак. Же эч качан оорубаганда, анда оору, түйшүк деген эмне экендигин билмек эмес. Бирок адам баласы атайын ушундай кемчилдиги бар, алсыз жана көп нерсеге муктаж болгон абалында жаратылган. Себеби ар дайым өзүн алсыз экендигин билип туруш керек эле. Бул жерде тагыраак айтканда бул дүйнөдө бизге сыноо болсун үчүн баары картайуучу, карып жок болуучу болуп жаратылган. Чыныгы акыйкат, түбөлүктүү, бактылуу жашоо албетте Аллахтын алдында гана болот. Баарынан улук Аллах Курандын Темир деген сүрөсүндө бул дүйнөдөгү жашоо акыйкаты маани маңызын төмөнкүчө эске салат. Билип алгыла, бул дүйнө тирүүлүгү жалгыз бир дем алымдуу, оюн күлкү, ар түрдүү кооздук жасалгалар, ортоңордо өз ара мактануу жана мал дүйнө дагы перзенттерди көбөйтүү гана. Ал дал бир жамгырга окшогон, анын жаашы себептүү өнүп чыккан чөбү дыйкандарды таң калтырып акылдарынан алып коет. Андан соң ал коргайт. Ошондо аны саргайган абалда көрөсүң. Андан кийин ал кургак чөп болуп калат. Дүйнө тирүүлүгүнүн абалы да мындан башкача эмес. Ахиретте болсо ошол 4 күндүк дүйнөгө алданып калгандар үчүн катуу азап жана ыйман ишени менен өткөндөр үчүн Алла тарабынан кечирим жана ыраазычылык бар. Дүйнө тирүүлүгү болсо бир гана алдоочу мата. Жаратылыштагы кырсыктар. Биздин жашообузда бул жарык дүйнөнүн өтө тез жана күтүүсүз жерден өтүп кетүүсүн көрсөткөн каарылык жана ар кандай оору дарттардан башка да белгилер бар. Бул ар кандай кырсыктар. Баарынан улук Аллах адамдарды ар кандай кырсыктарга кабыл кылуу менен жашоо, өмүр ушунчалык эле ичке жипке илешип тургандай тез өтүүчү нерсе экендигин эске салат. Мир наш открыт для любой опасности. Биз жашап жаткан жер шаары космостон келүүчү ар кандай кокустуктар үчүн ачык. Мисалы, кометалар жана метеориттер. Ар кандай убакта түшүп кетүүчү бир эле метеорит бүт жер шаарындагы элдерди талкалап жок кылууга жетиштүү. Мындай жаратылыштын окуясы окумуштуулардын айтуусуна караганда жер шаарында болгон. Мисалы, окумуштуулардын илимий жыйынтыктоолоруна ылайык, метеориттердин же кометанын жерге түшүшү динозавр тукумунун жок болушуна алып келген.
жер шаарына күтпөгөн жерден каалаган учурда метеорит түшүп кетиши мүмкүн. Качан түшүп келет деген суроо пайда болот. Ар бир секунда жер шаарын курчап турган космостук түрдүү коркунучтар Голливуддагы көптөгөн фильмдердин тасмалары болуп калды. Мисалы, Армагеддон деген фильмде бир аз эле кичинекей метеориттердин жерге түшүшүнүн зыяндуулугу ушунчалык чоң экендиги даана көрсөтүлгөн. Ошондой эле терең сокку деп аталган фильмде да ушундай эле окуялар чагылдырылган. Океанга түшкөн аябай чоң метеорит бийик көтөрүлгөн суу толкунун пайда кылат да, натыйжада көп жерди суу ээлеп басып калат. Мындай сценарийлер кимдир бирөөнүн ойлоп тапкан фантазиясы эмес. Тескерисинче, биз жашап жаткан жер шаары ар бир секунда ушундай коркунуч кырсык менен бетме-бет тирешип турат. Эгер де жер шаарын алма менен салыштыра турган болсок, анда жердин үстүнкү биз басып жүргөн катмары алманын кабыгынчалык эле калыңдыкта болот. Биз жашаган жердин үстүнкү катмары ушунчалык ичке жука, сырттан келген ар кандай сокку анын үстүнкү бетин оңой эле тешип кетет. Бирок дагы бир белгилеп кетүүчү нерсе, жогоруда айтып өткөн асмандан келүүчү түрдүү кырсыктардан башка да кокустуктар бар. Биз өзүбүз билбеген сансыз балелер бар болгон жерде жашайбыз. Албетте, Кудай өзү сактасын. Биз басып жүргөн жердин үстүнкү катмарларынын астында температурасы миңдеген градус Цельсияга жеткен майдаланган магма катмары жатат. Убакыттын өтүшү менен кээ бир учурларда вулкандык кыймылдоонун натыйжасында жердин түбүнүн магма сырты көздөй агып чыгат. Ушуга окшогон түрдүү кырсыктарды байкап туруп, ооба, чын эле биздин жашоо кичинекей ичке жипке илешип эле асылып турган экендигин моюнга алууга аргасыз болосуң. Биз көрүп турган бийик тоолор кайсыл бир мезгилдерде жердин түбүнөн чыккан вулкандык басымдын натыйжасында талкаланып чачырап кетиши да мүмкүн.